Ассалому алейкум, ардактуу фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн мен Чүй облусунун Панфилов районундагы Панфиловдун өзүндөмүн, туугандар. Сатыла турган бир канча ушундай козу кочкорлор бар. Партия партиясы менен көрүп туруңуздар. Баасы арзандары бар, кымбаттары бар. Айтор, бүт сапатына жараша. Мыногу биринчи партия чыкты, туугандар. 14 баш, баасы 25 миң сомдон, туугандар. Мына, чистоталар аябай жакшы. Кыскасы, уруктук алып баксаңыздар дагы, кочкорлук откормго алып баксаңыздар дагы болот. Откормго мына партияны коркпой баксаңыздар болот. Анткени ичинде моундай болгон чистотасы жакшы козу кочкорлор эртең чоңойгондо этке эмес, арасынан минимум жарымын породага сатасыздар, жакшы пайда кылат, туугандар. Мына ушундай, туугандар. Мисалы, бул мынау тет жакта бирөө кетти. Ушундай, кыскасы, мойтип 4-5 баш ичинде, 14 баштын ичинде, туугандар, мындай уруктукка коркпой кете тургандары бар экен. Биринчи партия мына ушундай, туугандар. Кызыккандар болсо, чалып көрүңүздөр. Баасы 25 миң сомдон берилет экен. Могу партия болсо экинчи партия, туугандар. Жалпы башы 16 баш. Бул партия арзаныраак партия деп чалсаңыздар болот. Канча экен деп атсаңыздар, баасыны 21 миң сомдон коюп атат, туугандар. Кызыккандар болсо, чалып сүйлөшөсүздөр. Эң арзан партиясы мына ушул партия, туугандар. 21 миң сомдон. Дагы мындан сырткары дагы бир партия бар, аны дагы көрүп коюңуздар. 16 баш козуну көрдүңүздөр. Булар дагы ушул Панфиловкада турат. Мыналар бүт баары бир короодон, туугандар. Баары сүттөн бөлүнгөн жаш козу кочкорлор, ден соолуктары сиздерге көрүнүп турат, мурдулары, шахмары аккан эмес. Жайлоодон сүттөн жаңы бөлүнүп түшкөн. Добрый. Могул болсо үчүнчү партия. Булар дагы ошол эле короодон, ошол эле жаш козулар, туугандар. Бул жерде болсо саны болсо 15 штук. Булардын дагы баасы 21 миң сомдон. Эң арзан партиялардын бири. Кызыккандар болсо, чаласыздар, туугандар. 15 штукту 21 миң сомдон кимге жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Ден соолуктары жана мен айткандай эле, туугандар. Ден соолуктары, мына, мурдулары аккан эмес, көздөрүн чытык баскан эмес, ден соолуктары таза, тоодон түшкөн. Ысыкта жүргөндө анда жана жөтөлүп, мурду акмак туурабы, туугандар, ысыкта. А так булар тоодон сүттөн жаңы бөлүнүп түшүптүр. Мына, жаккан болсо, сүйлөшүңүздөр, Панфиловкада турат. 21 миң сомдон.